Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кой сүйүүчүлөр! Кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Кайрадан биз сиздерге Кара Балтадан сатылып жаткан төрт баш кой, ургаачы, бирөөсү козулуу кой, анан дагы плюс үч козу кочкорду көрсөтөбүз. Мына ичинде турган төрт кой сатылат, бирөөсү козулуу. Биринчи козу кочкорлорду көрсөтөлү, андан кийин койлорду көрсөтөбүз. Үч козу кочкорду баштайбыз. Арзан козулар, дареги Кара Балта. Биринчи маалымат берип баштайлы, туугандар. Үч козу. Биринчи мынагу эң светло рыжий козудан баштайт экенбиз. Бели бир аз узунураак, баштары моундай светло рыжий, азыркы бренд цвет, бренд өң. Так, козу өзүңүздөр көрдүңүздөр. Куйрук, о, баардыгы сүйгөн куйрук экен. На разрез, а четкий разрез, разрез четкий. Канча айлык экен бул ошондо? Айын билбейм, быйылкы да. Быйылкы Кара Балтанын. Кара Балта, менде башка жактан болбойт, билем. Только Кара Балтанын аласыз. Карай эми. Өңү баягы сүттүн бетте каймактай экен, а зор. Өң. Азыркы бренд өң ушул да. Мордон айтсаң да. Светло рыжий депчи. Мына жердеги өңдөр, мордасы мына горбонос, мындай өтө моундай грубый горбонос эмес, мындай сүймөнчүктүү, мындай өз формасы менен кеткен горбонос экен да. Кулагы бир аз жайылган, 19 экен, а кулагы. Өзүңүздөр мына көрдүңүздөр. Бою 80 плюс. 80 плюс, а? 82 экен. Кочкорлукка жарайт конкретно. Кандай жарабайт? Сразу айтасыз баасын же барып бар? 30 000 сом. Сразу айтабыз. 30 000 сом, а бул, а бул 30 000 сом экен. Кошумча суроолор болсо, экран астында ээсинин номерине чалыңыздар. Анан могу жерде козулардын ичинде необычный взгляды менен могу сүрү бар экен. Мынау козу башкача экен, а кимге жакты мынау козу? Оны байлап кой. Башы нак кочкордун башы экен, а кулагы менен башы, а? Орман айт. Жүн баары жок. Мында да. Башынан баштайлы. Мына башты көрүп атасыздар, кулагы жайылган, жалбырактай кең, жаңгактын жалбырагындай. Мордону. И моюн. Бул күзгү козу экен, а? Бул кечки козулар. Жүн козуну эми сүрө баштаптыр, байкадыңызбы, э? Баягы козунун жүнү башкача болот го. Козу жүнүн эми сүрө баштаптыр. Горбонос, өтө горбонос, башы чоң, моюндары жоон, белдүү и куйругу да тартылган, компактный экен. Куйрукту көрүп коюңуздар, буттары да жоонураак экен. Мага ушул козу көбүрөөк жакты, ачыгын айткандачы, экстерьер менен. Ну, сүттөн эми бөлүнгөн окшойт, э? Ошондой окшойт. Кечирээк козулар да булар. Бул 70 плюс бою. Бул августко дейм, э, август либо сентябрь, э? Жок, сентябрь. Сентябрь болбойт го, август, э? Август, июль болсо керек. Эми июль болсо деле уже чоң көрүнүш керек болчу. Бул эми козу жүндү эми сүрүп баштаптыр да, бир 3 айдан эми өткөн, э, чамаңызда. Умасын көрөлү. Умасы нормально. Умасы кичинекей экен али, ошо 3, 3,5 айлык козулардай көрүндү мага умасы, менин чамамча, бирок айта албайбыз. Онан кырмайм. Так, мунун баасы канча болот? Мунун баасы 21. 21 000, э? Ооба. Мага ушу жакты, бирок козуларыңыздын ичинен ушу жакты мага. Бардыгы. Бул турушуну караң. Бардыгы жагат эми. Бул баягы төрт тарабы төгө өчкөн дегендей, баягы жоон, төрт казыктуу деп коет го. Мындай стойкалары жоон отурат экен да, массивный. Польша. Же Владимирский. Жа, төрт казыктуу деп коет го, мындай буттары компактный, жоон, өзүнө тыкан, мындай масса баскан козулар төрт бурчтук деп коет. А мынабучу жагы узун козу каяктан келди? Бардыгы меники Кара Балтадан келди. Кулак менен жаактын ушуга бериптир, э? Берип коет. Кулактын формасы ушундай түшүш керек да, мындай агып. Мындай агып түшүш керек өзү. Мында да горбонос жакшы. Бул жаш козу экен бул да. Бирок тигиден жашы чоңураак. Бул арык. Өтө арык экен. Өтө арык. Кой бериле койгун муну. Чеч, тетигин дагы чеч. Чечип көрсөтөлү, а? Мунун баасы кандай болот мунун? Мунун баасы. Кеп, мунун баасы. 20. 20 000бү мунун баасы? Мунун баасы 20 000, а? Бул 21 000. Муну жакты мага. Ушу зор кооз экен. Бардыгы зор. Бул 30 000, э? Светло рыжий брендтин. Үчөөнү көрсөттүк. Эми койлорду көрсөтөбүзбү? Азыр буларды киргизип коелу да, койлорду. Койлорду айдап чыксын азыр, биз пауза кылалы. Койлорду чыгарды, биринчи мунун көрсөтүп коелу дейт. Мына сур койдучу. Эки тиш бул. Эки тиш, а? 88 бою. Кулагы 20. Кулагы 20, 88, эки тиш, а? Болгон сур. Болгон сур. Муну отдельно бөлдүңүз, э? Мындан башкасы өзүнчө бааланабы ошондо же дүң коесузбу? Ойлонуп айтың. Мына сур кой экен, параметрлерин көрүп алыңыздар. Зеркальный открытый куйрук, 88, жагы узун, горбоносу менен кой. Болгону сур кой. 25 000. 25 000. Болгон жери. Болгон жери 25 000 экен. Так, ичидеги койлорду качан чыгарасың мынау? Ичиндеги койлорду азыр. Ушунусу да, бирок өтө күчтүү койлорду коюпсуз, э. Мынау койлорду караңыздар кетип аткандарына. Ох, мынау койлорду караңыздар. Мынау козулуу ушул да. Мына чоң койдун баласы да козу. Козудар тартсаң. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. Кочкор. Алып келип. Сыртка чыгарбайбыз койлорду. Жейлекке бир кочкор саткан, билесиңби? Жейлеке. Так, мынау козу экен, Таксырдан да. алыпчы. Чыңгыз беле, ким эле таксыр. А, машалла. Бабашынын линиясы деп бир кочкор алып келген. Тумшук мынандай. Оо. Ошол кочкордун койгондо эки кой качкан. Бирөөсү сатканмын, бирөө да бул өзүмдө болчу. Ошондо бул кой сиздикиби өзү, кимдики? Кой өзүмдүкү, мына короодон. Сатып алган эмес. Сатып алган эмесмин. Бул койду ичинен сатып алган эмесмин. Бул кой, она кой өзүм коромон бар. Ошондо канча кой өзүңүздүкү короодон? Экөө өзүм коромон, экөө келгенден да. Так, мына ушу кой, э? Жашы канча мунун? 4 жаш кой. 4 жаш, 8 тиш. Ооба. Мына эркек козусу, э? Эркек козусу. Сатайын дедиңиз. Так, мунун горбоносу күчтүү экен, э, коюңуздун. Кулагы жалбырак, куйрук 21би, канча? 20 эле. Бой 88. Бой 88. Бул отдельно коюлабы баасы? Муну отдельно коем баасын. Сразу талаа жак карап кетти, Сразу э? 50 000 сом. 50 000. Ооба. Козусу менен. Козусу менен ушундай. Өтө жакшы эле коеюнчу. Машалла. Кандай карайт бул козуну? Желин чоң экен. Козу мына бир жума болду бүгүн козуга. Бир Базар жума. күнү туулган, бүгүн. Кетти, көрдүңүзбү? Молодец, жаңыздан кетти талаага Басып карап. келет ага. Майсал, тосуп келебиз, бияк көрсөтөбүз. Кеңем. Экинчи коюңуз кайсы, өзүңүздүн коюңуз? Эш жаап коюң. Чыгат. Кетип калат да, кайсы? Мына токтубу? Мына. Бул тоже өзүмөн. 4 тиш жаңы болду, бул 4 тиш болду. Тууган эмес буга чейин. Быйыл эми туйт болду азыр. Бул жаңы 4 тиш болуп атат, э? Жаңы 4 тиш болду, мына быйыл туйт. Ошондо 1 жаш 8 ай, 1 жаш 10 ай болуп калыптыр, э? 1 жаш 8 ай, 1 жаш 9 ай. Тура, 1 жаш 8 айдан баштап төртүнчү тиш жарабы? 2 жашка жетпей. Мына. Кандай дейсиз? Мына кой. Мына төрт тиш, э? Ошо койдун биринчи баласы бул. Ошо наркы койдун биринчи баласы. Биринчи баласы ушул. Эне бала. Ооба. Бул, короче, ушул кой менен ошону мен чогуу алганмын да келгенде. То есть ошонун баласы, э, мынау, э? Ошонун баласы. Бул бирок бул светло рыжий экен го. Энесиге караганда ачык цвет экен. А муну алгансыз, кичинекейди. Муну алган бул көп болду. Деле козу болуп калды окшойт. Оозу эле качты. Бул канча тиш? Ал эки тиш. Наркы. Качан эки тиш болгон дейм да? Же эки тиш, быйыл кечирээк эле эки тиш болду да. Куш. Мына жаман жиликтүү экен да. Ошо койдун биринчи баласы менен мындайча айтканда. Биринчи баласы. Ол кой сизге эмне, токтусунда келгенби? Ушу ошол эшиткен баласындай болуп келген. Жаш убагында, э? Ушундай болуп келген. Ошо кой, ушу кой. Мына токтуну канчага коесуз? Токту мага жакшы, мына жиликтүү экен, э? Токту дагы 50 000 сом. Жоон. 50 000 сом. А берки 20. кичинекей. Бою бир 85 болуш керек. Бою 85? Плюс деле болуш керек, 85. 85 либо 85 плюс, кулагы 20, 50 000 сом дейт. Горбонос. Горбонос, кулак, ачык. Куйруктары зор экен. Ана энеси экөө. Ошонун биринчи баласы. Ушул баласы ошондой болуп ээрчип келген. Ушундай кичине убагыдабы, э? Кыскасы, мынау койдун биринчи баласы бул экен. Тетигиндей кичинекей баласыдай мезгилде ээрчитип, ошол убакта сатып алганмын дейт. Бул дагы 50 000 сом, бул дагы 50 000 сом. Мынау канчага коерсуз ортодогуну? Ортодогу 30. 30 000 сом. Бул 25. Бул 25. Жети баш общий кочкорлор менен сатыкка чыкты. Ошондо экөөсү сиздики. Дыйканчылык. Анан Майсал, бери айдап койчу дагы, бир көрсөтөлү. Мына, баары турган мезгилде көрүп алыңыздар. Мында өтө куйруктары, формалары өтө келишкен. Азыр Эржит, на, пускай. Булар көптөн бери жүрөбү сиздер бери сатып алганыңыздагы? Мыналарбы? Жок, аркы. А, ол деле көптөн бери жүрөт. Онан тоскен аркы. Койчу жак сразу билип алды, талаага карап басам деп атат. Мынауңуз, адашпасам, бир 3 ай мурун келди беле? Ооба. А, ушундай семирип кетиптир го. Келгенде көргөм да, арыгыраак болчу. Секирет, азыр дуулат. Видеону мен жыйынтыктайын, чалсын. Келсин, бир жолу кошуп жабышып тартып. Кичине эки тиш. Чап туруң арка. Ошонун дагы куйруктары өтө жакшы. Бери кайда? Майсал, мына тоскун. Куйрук мүчөлөрү өтө жакшы, өтө жакшы. Кышыш, мына, көрүп алыңыздар. Формалары, куйруктары өтө жоон. Сыргасы бар экен, мына, чоң короңузда. Майсал, могу койдун алды кайдачы, ошол жерден баарын бир көрөлү, бойлорун расчет алып көрөлү.